Тапшырманы беребизби? Аткара болду экен. Азыр биринчи микрофонду берип алалы, кишини жаман сүрдөттүң го. Не кылабыз? Тапшырманы бере берели анда, Ооба, тапшырманы бере берели. Бул тапшырманы аткара алат болду экен. Билбейм, аткара аласызбы? Математика сабагынан кандай элеңиз? Орто. Көп эле келген конокторубуз бул тапшырмадан баш тартып коюшат да негизичи. Тепикке Же баш тартасызбы? Көрөлө. Анда бүгүнкү биздин сизге бере турган тапшырмабыз эркин микрофон. Эркин микрофон сизге. Ошол. Келиңиз эркин. Угармандарга кыргыз элине болгон эркин кайрылыңыз. Туура тамактануу жөнүндө бүгүн жакшы сөздөрдү айттык. Ошонун сыңарындай жалпы кыргыз элибизге туура тамактанышын каалайм дейин. Алкогол, тамеки, баңги заттардан алыс болушун каалайм. Себеп дегенде кыргыз улуту дүйнөдөгү эң таза, эң дени сак, чыйрак улуттардын бири болушун каалайм. Ошон үчүн суранарым көпчүлүк биздин жигиттерден, кыздардан, айрыкча азыркы мисал жаштардан өзүңөрдүн дениңерге сак болгула. Анткени ден соолугун жакшы карыган адам көп жашайт. Эми жок дегенде бир 10-15 жыл, 20 жылга көбүрөөк жашайт да. Мейлим 5 жыл көбүрөөк жашасаң дагы жакшы эмеспи? Дагы бир чөбөрөңдүн көргөнүн, төрөлгөнүн көрүп, аны дагы бир 2-3 жашына чейин көрүп алганың жакшы эмеспи? Ооба. Ошон үчүн колдон келишинче узагыраак жашаганга аракет кылайлы. Ден соолугуңуздарды сактаңыздар. Туура тамактаныңыздар, туура уктаңыздар. Уйку дагы аябай чоң роль ойнойт да. Ошол анан кийин жакшылыктар боло берсин, элибиз ушинтип эле жакшы күндөрдү, жакшы өмүр сүрө берсин. Аябай сонун жаратылышы, сонун жерде жашайбыз. Ушул жердейбиз. Ушул жерибизди сүйөлү, жерибизди барктайлы. Таштандыларды таштабайлы, жерибизди тазалайлы. Ошол бири-бирибизди барктайлы, бир туугандарыбызды, ата-энебизди барктайлы дегенде сиздерге болсо Марал радиосунун жааматына сиздерге ийгилик каалайм. Рахмат. Бар болуңуздар. Сиздерге рахмат. Ушундай сонун эфир түзүп бергениңиздер үчүн. Жактыбы? Ооба да. Бар болуңуз анда. Сонун болду чындыгында, сонун маектер, сонун билдирүүлөр, сонун ырлар. Сизге дагы ушундай сонун атмосфера түзгөнүзгө сизге да чоң рахмат.